92-94%. Министрлер кабинетинин башчысы медиа коомчулук менен жана эксперттер менен жолугушту. Расмий эмес жолугушууда тараптар министрлер кабинетинин өткөн жарым жылда аткарган иштерин жана өлкөнү өнүктүрүү боюнча мындан аркы стратегиялык пландарды талкуулашты. Акылбек Жапаров катышуучуларга Кыргызстандын экономикасын турукташтыруу жолдору жөнүндө айтып берип, медиа өкүлдөрүнүн бардык суроолоруна жооп берди. Негизи жалпы көпчүлүккө жакты, анткени каалаган суроолорун берип, анан жооп алып, ушундай ачык өттү да, бирок бул ушундай негизде биринчи жолу өтүп атат. Премьер-министр менен мындай ачык сүйлөшүп жатты. Көп журналисттер чакырылыптыр, бир 100-150 го дейм. Акылбек Жапаров 2021 жылдын июнь айынан ушул июлга чейинки экономикалык көрсөткүчтөр жөнүндө айтып берди. Өткөн жылы консолидацияланган бюджеттин киреше бөлүгү 312 миллиард сомду түзүп, план 32 миллиард сомдон ашык аткарылган. Ушундан улам социалдык сектордун кызматкерлеринин эмгек акысы жана социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү көбөйгөн. Министрлер кабинетинин башчысы ошондой эле мамлекеттик бюджеттин толтурулушун жана кумтөрдүн ишмердүүлүгү жөнүндө маалымат берди. Медиа өкүлдөрүнүн айтымында министрлер кабинетинин жолугушуусу биринчи жолу болууда. Жолугушуу эч кандай чектөөсүз эркин диалог катары өттү. Журналисттер жана блогерлер аймактык көйгөйлөрдөн тартып, мамлекеттин стратегиялык өнүгүүсүнө чейинки ар кандай суроолорду берип, жооп ала алышты. Кумтөр маселеси боюнча айтып берди. Ушул айда бүтүп атат деди, бардык мөөнөттөрү жана юридикалык жактан Кыргызстанга өтүү боюнча. Жалпы жонунан Кыргызстан кумтөр жалпы жонунан кумтөр Кыргызстанга өткөн деди. Башка дагы эми региондор кантип өнүгөт деп ошолорду айтты. Иш чаранын жүрүшүндө журналист Нурдин Мотуев күз-кыш мезгилине даярдыкка кызыкты. Ошондой эле ак улак кен иштетүүчү тилкесиндеги жүрүп жаткан иштер тууралуу сурады. Анын айтымында аталган аймак электр энергиясы менен камсыз болгон эмес. Өкмөттүн карамагында мобилизация кылайлы десек, жыргатканда эле техникабыз жок экен, ошондуктан 50 хоба алып бердик, 40 тонналык. Комбайн экскаваторлордун баарын дагы алып бердик, дагы 50-ни алып берүүгө даярбыз. 6,5 миллиард сом озупун өткөзгөнгө энергетиктерге акча берип атабыз. Ошонун ичинде 1 миллион 200 миңге чейин көмүр тартып келгенге, ошо кара кеченин көмүрүн тартып келесиңер деген пландарды коюп атабыз. Эми энергетиктерге да аша чаап кетип атат, 1 миллион 700 миңге чейин жеткизе алабыз деп. Мен эми ал жерде барып көрүп жүргөм. Эгерде ошол жакта иштеп аткан бүт частный компаниялардын баарында иштете турган болсок, темир жолубуз тынбай иштете турган болсо, элге дагы бир 500 миң тоннадан 800 миң тоннага чейин көмүр бере алабыз. Анан 1 миллион 200 миң тоннага чейин ТЭЦке ташый алабыз. Бөлөк жерлерден дагы көмүр тартууга даярданып атабыз. Ошол Агулакка электр энергиясын срочно электр энергиясын министр энергетика тартып барат. 6 миллион сом кызарт жумгалда бир айыл бар экен, аны дагы тарта баштады Восток электро. Ал эмне деген министр энергетика өзүнүн разрезине электр энергия тартып бара албаса. Мында жолугушуу чоң мааниге ээ, анткени ал өлкөнүн жетекчилиги менен коомчулуктун ортосундагы мамилелерди чыңдоого өлгө түзөт деп эсептейт катышуучу Кыяс Молдукасымов. Ар бир айтканы слайддагы көрсөткөн маалыматтары өтө так болду. Журналисттердин көпчүлүгү бул маалыматтарды биз ачык билбейт экенбиз. Бизге ушундай ачык айтып койгонуңуз жакшы болду деп ошол жерде айтып атышты. Кимдер суроо берет дегенде дагы каалаган журналисттердин бардыгына бирден, экиден суроо бердиртип, ага да жооп берип атты. Булардын бардыгы ошо аткаруу бийлиги менен журналисттердин ортосундагы маалыматтардын ачык болгондугун да бир далили. Мисал үчүн мага жакканы бул салык. Аябай талаш болуп атат. ККМ керек деп атат, кереги жок деп атат. Ошол боюнча айтты. Анан биз ушул мурда эгерде бир жылдап чогултуп жүргөн акчаларды биз 2 айда чогултуп атабыз деди да. Эми бул деген аябай чоң
жетишкендик деп ойлойм, бирок албетте ККМ толук чечиле электигин айтты. Расмий эмес жолугушуунун жүрүшүндө Акылбек Жапаров министрлер кабинети менен 4-чү бийлик өз ара түшүнүшүүгө умтулуулары керек. Акылбек Жапаров белгилегендей, бийлик менен медиа коомчулуктун ортосундагы мамиле, сый урмат жана тыкыр байланышуу сыяктуу 3 негизги факторго негизделиши керек. Аябай эле ыңгайсыз, оңтойсуз суроолорду берип жүргөн блогерлер, журналисттер, аналитиктер ошолордун баарын чакырышыптыр да. Анан кийин ал жерде чынында эле ошол экономикага байланыштуу, кылмыштуулукка байланыштуу, коопсуздук боюнча, адамдардын коопсуздугу боюнча иш аракеттерге байланыштуу, гендердин тагдырына байланыштуу көптөгөн суроолор берилди. Акылбек Үсөнбекович ал жерде өзүнүн жанагындай экономикалык азыр кандай абалдабыз, мындан кийин каяка баратабыз, ошондой бир презентацияда жасады. Мындайча айтканда, ошол өзүн сындап жүргөн журналисттик коомчулукка, блогерлерге, өзүн сындап жүргөн ошол социалдык тармактын колдонуучуларына мындай жооп бергендей болду да. Ал арада жолугушууга келбей калган айрымдары жалпы медианын атынан сүйлөп, журналисттерди тандап чакырган деп айтышууда. Бирок министрлер кабинетинин басма сөз кызматы мындай дооматты четке кагат. Ошондой эле мындай жолугушуулар уланып турат. Ушулардын баарын даярдап. Акмөр Нурдинова жана Адил Абубакир уулу, ЛТР Бишкек.